Кайыпка ишенүү. Калима Тайиба, 70. Ибн Аббас радиаллаху анхудан риваят. Жабраил алейхиссалам пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан: «Ыйман деген эмне?» – деп сурады. Ал мындай жооп берди: «Ыйман деген Аллага жана кыямат күнүнө, периштелер менен китептерге жана пайгамбарларга ыйман келтиргениң, ошондой эле өлүмгө жана өлгөндөн кийин кайра тирилүүгө, бейиш менен тозокко, эсеп кысап менен таразага жана тагдырга, башкача айтканда, анын жаманына да, жакшысына да ишенгениң болуп саналат», – деди. Жабраил алейхиссалам: «Эгер булардын баарын кабыл алсам, мен ыймандуу болуп эсептелеминби?» – деп сурады. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ооба, эгер булардын баарын кабыл алсаң, ыймандуу болуп саналасың», – деди. Ибн Аббас радиаллаху анхудан риваят. Жабраил алейхиссалам пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан: «Ыйман деген эмне?» – деп сурады. Ал мындай жооп берди: «Ыйман деген Аллага жана кыямат күнүнө, периштелер менен китептерге жана пайгамбарларга ыйман келтиргениң, ошондой эле өлүмгө жана өлгөндөн кийин кайра тирилүүгө, бейиш менен тозокко, эсеп кысап менен таразага жана тагдырга, башкача айтканда, анын жаманына да, жакшысына да ишенгениң болуп саналат», – деди. Жабраил алейхиссалам: «Эгер булардын баарын кабыл алсам, мен ыймандуу болуп эсептелеминби?» – деп сурады. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ооба, эгер булардын баарын кабыл алсаң, ыймандуу болуп саналасың», – деди. Ахмадтын муснады.